Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр, назарыңыздарда кайрадан маанилүү маек көрсөтсө, аны мен Гүлбарчын Молдоева алып барам. Саналуу күндөрдөн кийин тагыраагы 28 ноябрда Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаттарын шайлап алуу алдында турабыз. Анан бул күнгө карата өлкөнүн бардык аймактарында даярдыктар кызуу жүрүүдө. Ал эми облуста шайлоо күнүнө карата даярдыктар кандай жүрүп жатат? Ага көрүлгөн иш-аракеттер туурасында бизге Кыргыз Республикасынын шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиясынын өкүлү Айбек Сатиев маалымат бермекчи. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, теле көрүүчүлөр. Айбек мырза, эми ушул көрсөтүүбүздүн башында эле ушул облуста жүргүзүлүп жаткан даярдыктар боюнча бир аз маалымат бере кетсеңиз. Баарыңарга белгилүү болгондой 28 ушул жылдын 28 ноябрында жогорку кеңештин шайлоосу болот. Бул жаңы мыйзам менен өткөрүлөт. Анан азыркы учурда шайлоого даярдыктар жүрүп атат. Участкалык шайлоо комиссияларына окуулар болуп өттү. Жаңы эле бүттү. Анан азыркы учурда агитация учуру болуп атат. Кандидаттар өзүлөрүнүн агит кампаниясын жүргүзүп атышат. Анан ошол учурда бизде шайлоо участоктарынын даярдыктары боюнча жергиликтүү бийликтегилер менен иш алып барып атабыз. Жакын арада эле борбордук шайлоо комиссиясынын атайын мүчөсү өзү да ушу участоктор боюнча кыдырды. Жакын арада дагы кыдырабыз. Азыр жергиликтүү бийликтегилер жанагы өзлөрүнүн помещенияларын участокто шайлоо болот турчу жылуулуктары боюнча камсыздап, жанагы генератор, освещение боюнча маалымат катары маалымат такталарын даярдоо боюнча жакын арада ушул кандидаттардын программасы, маалымат анча-мынча маалыматтары борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан чыгарылып, ошо маалымат такталарга илинет. Ошондо биз канча пайызга даяр болуп калдык шайлоо күнүнө область? Область эми азыр күнүндө текшерүүлөр жүрүп атат, эми кемчиликтерди жоюп атабыз. Примерно 85-90% даяр. Мүчүлүктөр бар, бирок атайын областтык штаб, райондук штаб, анан биздин шайлоо комиссиясы тарабынан текшерүүлөр жүрүп атат. Эми кемчиликтерди суроо талаптар боюнча жоюп атабыз. Ошо шайлоо тилкелериндеги түзүлүп жаткан шарттар талапка жооп береби? Ошол эле ошол жана майыптыгы бар жарандар үчүн пандустар орнотулганбы? Баягы шайлоо күнүндө ал жарандарда бир көйгөй жаралып калбайбы деген суроо да. Ысык Көл областы боюнча бир 80-90% пандус коюлган. Участоктарда кээ бир участоктарга алардын кереги деле жок. Ошондой анализ жүргүзүлгөн. Анан албетте мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбызга жардамдар көрсөтүлөт. Пандустар атайын шайлоо комиссияларында атайын топтор, жардам берүү топтору, кеңеш берүүчү топтору бар. Албетте жардам көрсөтүлөт. Андан сырткары ушу шайлоо тилкесинен тышкары шайлоо боюнча арыздар азыр келе баштады жаңыдан. Ал арыз шайлоого 3 күн калганга чейин кабыл алынат. Анан аларга да атайын шарттар түзүлөт. Эми өзүлөр бизден шайлоо комиссиялары барып үйүнөн шайлатышат. Ошондо учурда бүгүнкү күндө областта канча шайлоочу бар деп эсептелинди? Мына азыр 1-2 күндө дагы список келет, ошондо так маалымат болот, дагы обновлениясы болот азыр 2-3 күндө. Эми азыр учурда үгүт иштери жүрүп жаткан учур. Мына ушул үгүт иштеринде талапкерлердин мыйзам бузган фактылары катталдыбы? Үгүт азыр сиз айткандай үгүт маселеси, жолбосо үгүт кампаниясы азыр кызуу жүрүп атат көпчүлүк жерлерде. Анан албетте катталып атат. Көппү? Көп эмес, эми бар да, арыздар бар. Аны атайын ыкчам топтор бар, атайын МВДнын өкүлдөрү, прокуратуранын өкүлдөрү, жанагы коопсуздук комитетинин өкүлдөрү, ошонун негизинде жанагы арыздар каралат. Анан алар арыз кандай мааниде, жолбосо процедурасы кандай болот, атайын тергөөнүн негизинде анан жыйынтык чыгат да. Анан азыр ошо арыздар каралып атат. Арыздар жок эмес, эми бар.
Бүгүнкү күндө баягы жалпыга маалым болгондой бул шайлоо партиялык тутум жана бир мандаттуу округтан шайлоо боюнча өзгөчөлөнүп турат. Анан бүгүнкү күндө баарыбызга жалпыга маалым болгондой партиялык тутум менен 21 партия шайлоого ат салышып башташты. Ал эми бир мандаттуудан 41 область боюнча 41 талапкер деп эсептелинген, бирок алардын да саны кыскарып жатат дейт. Чындыгында эле кыскаруулар болдубу? Кыскаруулар болот, албетте кандидаттар өзүнүн арызы менен кетет. Жолбосо ушу шайлоо учурунда мыйзам бузса, ошон жок эми ошол кыскарууларда баягы өздөрүнүн арызы менен болуп атабы же баягы мыйзам бузгандыгы менен кетип атабы деген суроо болот. Жок, өздөрүнүн арызы менен кетип атат. Анан көпчүлүк учурда жанагы сиз айтып атпайсызбы, мыйзам бузуулар мурун буга чейин көп катталчу да. Азыр бул шайлоодо бүт кандидаттар өзлөрү мыйзамды окуп, мыйзамды сактаганга аракет кылып атышат баары эле. Жолбосо округдук шайлоо комиссиясына келип кеңешип, консультациясын алып, өзүнүн өкүлдөрүн жиберип атышат. Кандай алып барсак туура болот, мыйзам менен кеңешип, өзлөрү мыйзамды сактаганга аракет кылып атышат. Бирок ошол эле учурда эми коомдо болот экен ар кандай ситуациялар. Ошонун негизинде арыздар түшөт экен да. Буга чейин ушул үгүт иштери башталгыча чейин баягы партиялык тутум болобу, ошол эле бир мандаттуу округтан депутат талапкерлиги болобу, баягы 30% гендердик теңдүүлүк менен квоталар кармалсын деген шарттар коюлган. Анан учурда бүгүнкү күндө мына аныкталып, партияда канча экенин, бир мандаттуу талапкерлер канча экени аныкталган соң, мына ошол квоталар толук кандуу сакталдыбы? Деги эле ошол 30%ке жеттикпи? Анткени эл арасында аялдар аздык кылат экен деген дагы пикирлер бар эмеспи? Эми азыр бул партиялык тутум менен баарыңарга белгилүү болгондой, мурункудай эмес, мурун ошо партиялык тизмеде квота сакталып, мисалы 2 эркектен кийин 1 аял болуп сакталчу. Эми азыр партиянын тизмесин ар бир шайлоочу өзү тандап атпайбы. Анан бул жерде эми ошо талапкердин өзүнүн лекторатына жараша өтөт болуш керек. Анан балким сакталышы мүмкүн. Эми азыр учурда сакталды деп айта алабызбы же антип айта албайбызбы? Эми азыр баардык талапкерде бирдей укукта, баары азыр аял кандидаттар деле катышып атат. Өзлөрүнүн программаларын элдерге жарыялап, өзлөрү мүмкүнчүлүгүнө жараша маалыматын берип атат, өзүнүн программаларын. Түшүнүктүү. Эми добуш берүү тартибине дагы токтоло кетсеңиз, бул жолку баягы өзгөчөлөнгөн шайлоодо ар бир добуш баягы шайлоочу 2ден бюллетень алмай болушту. Бул болсо баягы партиялык тутумга, анан тиги. Бирок эл арасында көпчүлүктүн суроосун баягы кызыктырган суроолор, булар 2 бюллетень алмай болду. Ал жерде баягы партияга, андан тышкары партиянын ичинде өзү каалаган конкреттүү талапкерге шайлоо болуп турат да. Мына ушул боюнча элдерде маалыматтар менен камсыздоо иштери кандай жүрүп атат? Бул жерде биз борбордук шайлоо комиссиясы, округдук шайлоо комиссиясы жана участкалык шайлоо комиссиялары биз шайлоо процессиндеги шайлоо участогунун ичиндеги процедурага маалымат беребиз. Анан андан сырткарыда биз ошол шайлоо участогуна келсе маалыматтар берип турабыз. Биз колдон силер аркылуу да беребиз, массалык маалымат каражаттарын аркылуу. Азыр сиз айткандай көпчүлүк суроолор болот. Кандай шайлайбыз, карапайым элде мындай шайлоо учурунда кандай шайлайбыз деп суроо берип атышат. Биз колдон келген мүмкүнчүлүк менен түшүндүрүп берип атабыз. Азыр сиз айткандай өзгөчөлүктөр бар. 2 бюллетень алынат, бирөө одномандатный деп коет, бирөө бирдиктүү шайлоо жанагы партиялык тизме менен. Анан бул жерде азыр көпчүлүк учурда кандидаттар ошо шайлоого аттанган талапкерлер да өзлөрүнүн түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атат. Кандай шайлайт, кандай бюллетень алат, кандай шартта шайлайт. Анан азыр учурдан пайдаланып айта кетчү нерсе, обязательно шайлоочу барганда
2 бюллетень берилет шайлоо участогунан, бирөө партиялык тизме, бирөө ошо одномандатный. Бирөө ошо партиянын ичиндеги талапкерлерди шайлайт. Биринчи партиясын тандайт, андан кийин ичиндеги талапкердин ошо талапкер алган номерди шайлайт. А экинчиси мурункудай эле талапкердин тушуна белги коет. Анан 2 урнага салынат да. 2 урнага салынат, анан жанагындай биздин операторлордон 2 чек алат. А кээ бир учурда бир чек чыгып калышы мүмкүн. Ал деген мисалы жакын арада паспортун алмаштырып калгандар болот. 90 күнгө чейин паспортун алмаштырса, алар тизмеге кирет. А 90 күндөн кийин алмаштырып калса, алар тизмеге кирбей калышы мүмкүн. Анткени азыр мыйзамга ошол жанагы массовой жанагы прописка боюнча ошол кирип калган. Ошону негиз болтурбаш үчүн ошондой киргизилип калган нормасы. Эң башкы маселе бул жерде баягы партияга дагы, андан тышкары партиянын ичинде өзү каалаган талапкерге шайлоо жүргүзүшөт да. Мына ошол жерде ар бир партиянын тизмеси киргизилбей, алардын болгон сандар гана киргизилип турат. Анан ошол добуш берүүдө, ошол шайлоо тилкелерине кирерде, ошол талапкерлердин аттары, так маалыматы менен шайлоо тилкелерине жазылып, илинип коюлса керек. Азыр типографиядан чыгып бүтүп калды болуш керек, борбордук шайлоо. Ар бир шайлоо тилкелерине. Биз ошону күтүп атабыз. Биз ошол материалдар келсе эле, биз округдук шайлоо комиссиясы түнү болобу, күнү болобу биз оперативно таратабыз. Участкалык шайлоо комиссияларга алар ошол маалымат такталарына илет. Жана кандай шайлаш керек, кандай кылыш керек, ошо жана инструкция, плакаттарды илебиз. Биз плакаттар мына чыгып бүтүп калды деп атат. Ошонун негизинде биз жанагы калктуу тейлөө борборлоруна, болбосо эл көп топтошкон жерге ошо плакаттарыбызды илгенге аракет кылабыз. Жакшы. Эми байкоочулар боюнча дагы кыскача маалымат бере кетсеңиз, азыркы үгүт иштери башталганда дагы ага байкоо көз салып турган байкоочулар бар биздин областта. Алар көппү сан? Кайсыл мамлекеттерден келишкен? Бизде азыр катталганы Улуу Британиядан, анан Германиядан келди, ОБСЕден келип азыр мониторинг жүргүзүп атышат, участкалык шайлоо комиссияларында кыдырып атат. Биздин ошо окууларга да катышты. Күндө округдук шайлоо комиссиясына келип мониторинг этип атат, кандидаттар менен да кезип атат, партиянын штабтарына да барып өзлөрүнүн жумуштарын жүргүзүп атат. Биздин округдук шайлоо комиссиянын заседаниясына да катышып атышат. Андан сырткары биздин коомдук байкоочулар да бар, алар да катталган. Алар да өзлөрүнүн ишин жүргүзүп, участкалык шайлоо комиссиялары менен иш жүргүзүп атат. Элге да анализин жүргүзүп, элге да алар да өзүнчө маалымат берип атат. Шайлоонун немеси боюнча, процедурасы боюнча. Андан тышкары мына ушул добуш берүү имаратынан сырткары өз мөөнөтүнөн мурда добуш берүүчүлөр да бар эмеспи бизде? Мына ошолордон келип түшкөн арыздар көппү? Андай баягы өзүнүн кызмат абалына байланыштуу, ошол эле учурда оорусуна байланыштуу алдын ала арыз жазгандар бар эмеспи? Bizde hazır murun barınarga belgili, jana kızmat abalına байланыштуу деп murun forma 2 толтурчу, ал жоюлган, барыңарга белгилүү, эмне себептен жоюлган. Биз ошо жакшы жагына ошо шарт түзүп берейин деп forma 2-ны киргизсе, биз башка жака буруп алганбыз да, туура эмес жагына колдонуп. Ошон үчүн биз аны өдө жакын чечими менен forma 2 алынып салынды. Шайлоо участогунан тышкары добуш берүүчүлөр бул эми улумундагы адамдар ден соолугуна байланыштуу үйүнөн чыга албайт, болбосо кар адамдар бар, үйүнөн чыга албайт. Ошолор арыз беришет, үйдөн шайлайм деп. Болбосо өзүнүн туугандары аркылуу арыз берет. Шайлоого 3 күн калганда 25-inde арыз токтойт. Азыр арыздар кабыл алына баштады участоктарда. Эми азыр башталды да. Буга чейин арыздар түшө элек. Бирок азырынча белгисиз, Азыр саны белгисиз. Азыр уже сурап, формасын сурап, кандай кайрылабыз, кандай шайлайбыз деп уже сурап, кээ бир жерлерге берип атат арыздар. Ал эми алыс каймактардагы шайлоо тилкелеринин абалы кандай? Алардын даярдыктары кандай?
алыскы аймактарда баарында бирдей эле шарт менен каралып атат. Ал жерде деле даярдыктар жакшы баары. Материалдар жеткирилген, канцтоварлары жеткирилген. Жергиликтүү бийликтегилер жеринде жардам берип атышат. Алар да өзлөрүнчө бизге фото отчетторун жасалган иштери боюнча эмесин берип атат, отчетун берип атышат. Анан алыскы аймактардан азыр бизде өзлөрүнүн жанагы шайлоо мыйзамында 12 күн калганга чейин списогун берет мекеме жетекчилери. Мисалы, погранчасть, жана вахтовыйда иштеген жумушчулар, стационардык жанагы больницадагылар, алар өзлөрүнүн мекеме жетекчилери списоктарын берген, алар уже списокко киргизип бүтүштү. Ошактан шайлашат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер маанилүү маек көрсөтүүсүн көрдүңүздөр. Анын коногу Кыргыз Республикасынын шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча Борбордук комиссиясынын өкүлү Айбек Сатиев болду. Амандыкта көрүшөлү, сак саламатта болуңуздар.